Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан дагы бир тамды тартып берем. Мына, сиздер көрүп турган дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги Горький көчөсү менен Мира көчөсүнө кайрылып эле, күн батышка кайрылганда оң тарапта болжол менен бешинчи там, мына ушул тамды көрө аласыздар. Баасын деле, туугандар, кымбат айтканы жок, сразу эле башында айтып кетейин, 30 000 доллар сурап жатат. Эгер бааңыздар келишип, соодалашсаңыздар, дагы түшүп берсе керек. Анда эмесе видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Видеого сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Мына, үйдүн сыртын караңыздар, ушундай текстура чачылган, айнектердин баары күрөң, жакшы пластик айнектен. Огород, жалпы участок 6 сотик. Бул жакта, туугандар, №5 мектепке жакын, Ленина көчө трассага жакын. Инфраструктуралар мен сиздерге дагы айтып өтүшүм керек, садикке жакын. Огороддо өзүңүздөр көргөндөй мөмө жемиштер, картошкалар, бул жагында склады, көмүрканасы. Анда эмесе үйдүн ичине киребиз, видеого назар салып туруңуздар. Үйдүн ичинде баардык шарттары бар, туугандар. Бисмилля деп киргенде эле бул жерде прихожка, бул жагына киргенде кухнясы, кухнядан түз киргенде бул жагында душ, санузелдердин баары бар, туалеттер ичинде, баардыгы кафелденген, потолок натяжной потолок, от менен дагы, ток менен дагы жылыйт. Бул жагында холл, холлдон сол жакка киргенде бир балдардын бөлмөсү. Үйдүн потолоктору аябай бийик экен. Андан кийин коридор, коридордон оң тарапка дагы бир балдардын бөлмөсү. Бул жакта свет жок экен, жарык кылып көргөзөйүн десем. Сол тарабында ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул жактан түз киргенде чоң зал. Залдын узундугун караңыздар, туугандар, болжолу менен 8ге 5, 40 квадрат. Баасын, туугандар, дагы бир кайталап коеюн, 30 000 доллар сурап жатат. Эгер кимге там жаккан болсо, төмөндөгү номерге чалып, соодалашып көрөсүздөр. Видеону группаларга дагы жөнөтүп коюңуздар, туугандар.